Пострадавшим от сели жителям Ноокатского района Ошской области доставлено 95 тонн гуманитарной помощи. Ноокаттагы селден жабыркагандар үчүн гуманитардык жардам жөнөттү. Аны жүктөгөн атайын борт 30-июньдүн кечинде 10:30 чамасында Ош эл аралык Кырсык келип, ырыс толгон жериме, түйшүк түштү кең оматтуу элиме. Кай бир жандар жакындарын жоготту, айтып келбес апат болгон мезгилде, айтып келбес апат болгон мезгилде. Башты бийик көтөрөлү, бир тууган, шумажалдын арачалап ким турган. Ушул болсун өктө мезгил кыйындык, кыргызым бар кыйын кезде кол сунган, кыргызым бар кыйын кезде кол сунган. Алып кетти кары жашка карабай, таш буура тажалданып аянбай. Кашка бактын ортосунда кырсык деп, кала бердик эч нерсеге жарабай, кала бердик эч нерсеге жарабай. Башты бийик көтөрөлү, бир тууган, шумажалдын арачалап ким турган. Ушул болсун өктө мезгил кыйындык, кыргызым бар кыйын кезде кол сунган, кыргызым бар кыйын кезде кол сунган. Башты бийик көтөрөлүң, бир тууган, шумажалды арачалап ким турган. Ушул болсун өктө мезгил кыйындык, кыргызым бар кыйын кезде кол сунган, кыргызым бар кыйын кезде кол сунган. Башты бийик көтөрөлү, бир тууган, шумажалды арачалап ким турган. Ушул болсун өктө мезгил кыйындык, кыргызым бар кыйын кезде кол сунган, кыргызым бар кыйын кезде кол сунган. Эл жеримде дайым тынчтык орносун, кыргыз элин жаратканым колдосун.